Пандемия апатынын алкагында маанилүү тармактарды жана жумуш орундарын сактап калуу аракеттерин камтыган антикризистик программа кандай болушу керек? Мигранттарды колдоодо кандай аракеттер көрүлүп жатат жана медиктер, укук коргоо кызматкерлери тиешелүү деңгээлде корголдубу? Бул сымал бир катар маселелер бүгүн жогорку кеңеште талкууланды. Парламентке премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев баш болгон өкмөт өкүлдөрү келишип, акыркы кырдаал тууралуу маалымат беришти. Ага ылайык министрлер кабинети өлкөгө келген илдеттен улам кем каржыны жабуу үчүн мамлекеттик бюджеттен 700 миллион бөлүнгөнүн билдиришти. Анын 500 миллиону бүгүнкү күнгө чыгымдалган. Бюджеттин киреше бөлүгү катуу жабыркап жаткандыктан аны эл аралык финансы институттарынан алынган насиялары менен жабууга туура келүүдө. Кырдаалды колго алуу үчүн ишмердүүлүктүн айрым түрлөрүнө уруксат берүү кабыл алынып, анда Германиянын тажрыйбасы колдонулуп жатат. Өкмөт өкүлдөрү пандемия менен кошо финансылык экономикалык кризис менен күрөшүүгө да туура келерин айтышууда. Апрель айында эле бажы жана салык жаатында 5 миллиард сом түшпөй калуу коркунучу бар. Кечээ эле жыл башынан берки 4 ай аралыгында мамлекеттик бюджетке 10 миллиард сом түшпөй калганы белгилүү болгон. Ошондой эле өкмөт бизнести колдоонун экинчи этабы менен антикризистик фонд түзүүгө белсенүүдө. Ага тышкы жана ички ресурстардан каражаттар топтолот. Ал акчалардын эсебинен ишкерлерге жеңилдетилген насияларды берүү пландаштырылып жатыптыр. Калкты социалдык колдоо, азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо иштери жүргүзүлүп, бүгүнкү күндө калктын аярлуу катмарын аз камсыз болгон жарандарыбызга өкмөт тарабынан кандай иш-чаралар колдонулду? Республикалык бюджеттин эсебинен 200 миллион сом бөлдүк. Мындан тышкары билесиздер өзүңүздөр 400 миллион сом ушул ун менен камсыз болуу боюнча кредит катары эки банкка бергенбиз, АЭЛ жана РСК банкка. Алар боюнча да кээ бир ишкерлерибиз алып, өзлөрүнүн ун чыгарган ишканаларын иштетип, элибизди ун менен ун азыктары менен камсыз кылып атат. Ошол менен катар биз материалдык резервден 6000 тонна унду региондорго аярлуу катмарларга жеткирдик. Ар бир үй бүлөгө бир мүшөктөн кем эмес, кээ бир жерлерде болду эми азыраак кылгандар. Себеби дегенде кээ бирлери ыймандуулар ундун кереги жок деп, биздин кошуналарыбыз унга муктажыраак, балдары көп, саны көп деп ошолорго бергиле деп алган учурлар болду. Бирок жалпысынан баардыгына жеткирүүгө аракет кылдык. Эми кээ бирлери балким укпай, көрбөй, билбей калышы мүмкүн, бирок азыр дагы запастар бар. Ар бир райондун акими, айыл өкмөт, шаардын мэрлери, өкмөттө чоң республикалык штаб түзүлгөн. Ал жерде социалдык коргоо, социалдык өнүктүрүү боюнча министрибиз, жаштар министри жана маданият министри, ушулардын баардыгы анан өкмөттүн аппарат жетекчиси баш болуп чоң штаб түзүп, адрестүү, даректүү түрдө ушул социалдык өнүктүрүү министрлигинин базасындагы биринчи, эң биринчи 96 миң үй бүлөгө бирден мүшөк үн жеткирдик, ун жеткирдик. Андан тышкары 500 сомдон 800 сомго чейин ар кандай азык түлүктүн түрү менен жанагындай азык түлүк пакетин жеткирип аттык. Анан азыркысы дагы баардыгын санап көрсөк 439 миң үй бүлөгө жетиптир. Бишкекте блокпосттор алынабы? Алынса качан алынат? Ичиндеги. Урматтуу Дастан Далайбаевич, өзүңүз билгендей, урматтуу президент Сооронбай Шарипович указында ал боюнча айтылган 1 майдын бүгүн түнү 30-дан 1 май араганы саат 12 түнкүдөн баштап блокпосттордун баары алынат дагы жалаң жөө жана автопатрулдар калат. Анда электрондук пропуск эмне кыласыңар? Вот мисалы эртенден баштап таксисттер иштеп баштайт. Электрондук пропуск 8000 таксисттер алана кантип алышат? Сиз туура айтып атасыз. Бүгүн эле өкмөттө жыйын болгон. Ошондой эле алгоритм түзүлгөн. Именно баягы берилген мурун патент негизинде биз ошону бүт текшерип туруп, экинчиден кандай алар санитардык эпидемиологик нормаларга сактап талаптарды аткарып туруп, ошондой негизинде биз аларга электрондук уруксат беребиз. Именно на вид деятельности. Именно по движению Бишкектин ичинде. Жок, жетишпейт да, кантип электрондук пропускту алат? Блокпосттор болбосо, какой смысл в электронных тогда пропусках? Вы мне скажите. Вы должны отследить,
количество автомобилей, занимающихся... Ну, они же не успеют, вы же сами понимаете, как столько людей завтра, 120 тысяч, вот премьер-министр говорит, 120 тысяч человек с завтрашнего дня начнут работать. Электронная система на одну заявку уходит буквально полминуты, 30 секунд. И вы всем дадите? Кто будет подпадать под требования системы, будет одобряться. Канаттулар ассоциациясы менен сүйлөшү өкмөт 2000 тонна буудай жардан беребиз деген экенсиздер. Алар күзүндө кайра кайтарып беребиз деген экен, бүгүнкү күнгө чейин чечилбей жатат эмне себептен? Эми ал жерде мындай экен, табылды капырбыч. Биз азыр ундун проблемасы аябай эме болду да бизде. Казактардан дагы жанагындай чек ара жабык болду кээ бир учурларда. Ошон үчүн биз жана унга деп алып келген буудайды берген туура эмес болуп калды да. Ошон үчүн биз башка бир өзүнүн сапаты боюнча төмөнүрөөк азыр издегиле дедим мен айтып. Эгер боло турган болсо бир 2000 тоннаны сурап атышат, аны карашыбыз керек да. Бирок алып келип өзүбүз ун кылабыз деген буудайды берген өзү туура эмес болуп калды да. Эми жардам бериш керек го да, эми алар УБУТ иштеп атат крупный компанияларга. Антикризистик программаны качан алып келесиздер? Жана антикризистик программаны жасканга кайсы эксперттер менен кеңешип атасыз? Бир ушуну бир так айтасыздарбы? Антикризистик программаны май айынын ичинде болот. Эми ал жерде бүт жактар, ишкерлер өзлөрү, эксперттер, бизде билесиздер, инвестициялык совет бар, анда катышкан эксперттер, эл аралык институттарда иштеген эксперттер, ушу Асрандиев, Эркин Шамшулиев баш болгон, улуттук банктын төрагасы тоо жерде баардыгы баш болуп ошону иштеп атышат. Азыр эми талаш тартыш маселелер абдан көп негизи. Негизи ачыгын айтыш керек. Бизнес тараптан колдоо сунуштардын баары салыктан бошотуу. Салыктан бошоткула 3 айдан баштап 6 айга, кээ бирлер 1 жылга деген сунуштар болуп атат. Анын баарын эсептеп чыксак жанагы азыр түшпөй турган миллиард 30 миллиардтын үстүнө дагы миллиарддаган сомдор кошулат. Ошон үчүн бул эми өзүңүз айткандай чыны менен өкмөттүн эле жүк болбой, ошол бизнеске кандай жүк болуш керек? Өзү да мындай ооруда, кризисте өзүнүн мойнуна эмнени ала алат? Өкмөт эмнени алат? Финансылык институттар, банктар эмнени алат? Фонддор эмнени алат? Ушунун баарын изилдеп чыгып анан алып келели деп атабыз. Кыргыз Орус фондунан 200 миллион долларды Айылбанк РСК'га, айыл чарбага, кредитованияга бөлүп бериш керек деген пункт кирди эле. Кандай чечилди ошол? Чечилдиби? Азыр иш жүрүп атат бул боюнча. Эч нерсе чечилген жок эле. 260 миллион доллар баалуу кагаздарда Россиянын рыногунда турат. Ошол бизге баягы 500 миллион бөлүнгөндүн 260 миллион доллары. Ал боюнча мен Россиянын премьер-министрине кат жазып, Асрандиев иштеп атат Силуанов менен. Биздин жаңы фондко келген Алиев мырза да иштеп атат. Биздин көз карашыбыз деле ошондой. Биздин экономикага тез алып келе турган механизмдерди алып келишибиз керек. И ошол каражаттардын ичинде да ушу Россия Кыргыз фондунуку да бар. Эмне да биздин 67% эл айыл чарбада да, бизнесте эмес, туурабы? Демек биз негизги көңүлдү айыл чарбага буруш керек. Курстун өсүшүн эске алып, ушул бир сеанстын төлөмдөрүн кайра карап чыгыш керек. Өтөө керек болот. Ошол эле учурда бүгүнкү күндө очередьте 160 кишидей турушат. Өзүңүз билесиз, азыркы учурда эч ким иштебей жатат. Ошондуктан ар бир гемодиализдин сеансына төлөгөнгө акчасы жок болуп атат. Ушул адамдарга жардам сөзсүз бериш керек. Ушул кандай чараларды көрдүңүздөр? Сиздин өткөндө айткан тапшырмаңыз боюнча биз Минфи менен иштедик. Бүгүнкү күндө 175 киши очередьте турат. Ал боюнча дополнительный акчалар, каражаттарды бардыгын тактап туруп, бүгүнкү күндө сунуш киргизип атабыз, ошону чечиш керек болуп атат. Мындан тышкары дагы дары дармектер боюнча маселелер бар, өзүңүз билесиз. Анан кийин биринчи 3 айдын ичинде ошолор алып аткандардын 10 киши, мен тактадым, 10 киши качып болуптур. Бир эле жерден эмес, ал ар бир жанагы региондордон экен. Бүгүнкү күндө
Минфиминен ушул маселени чечкенге аракет кылып атабыз. Мындан тышкары коронавирусту алдын алуу үчүн тиешелүү каражаттар жетиштүүбү деген суроо да көпчүлүктү кызыктырууда. Өкмөт өкүлдөрүнүн айтымында бүгүнкү күндө 60 миңге чукул экспресс тест жана 46 миңдей полимераздык чынжырлуу реакция жасоочу системалар бар. Баштагыдай жеке коргонуу каражаттарынан да көйгөй болбой турганын билдиришүүдө. Бүгүнкү күндө 48 миң даана бир жолу колдонулуучу, 21 миңдей көп колдонулуучу атайын медициналык кийимдер бар экен. Мындан тышкары 83 миңден ашык респиратор даярдалганы белгиленди. Ошондой эле депутаттарды эң көп кызыктырган суроолордун бири өзгөчө абал режиминде күнү-түнү дебей иштеп жаткан тиешелүү кызматтын өкүлдөрүнүн кошумча айлык маянасы болду. Өкмөт өкүлдөрүнүн айтымында азырынча медиктерге гана маянасына үстө кошулуп берилди, калгандары учурда каралууда. Ички иштер министрлигинин кызматкерлерине, анан врачтарга, үй бүлөлүк дарылар тобуна силер тагыраак айтып бересиздерби? Кандай кошумча эмгек маянылар берилет? Анан жана силер жооп бердиңиздер, берилген жанагы элдер атынан чогулган акча каражаттарын берилген деп айтпайбы? Ошолордон подоходный налог, анан соцфонд маселеси кандай алынат? Жалынбайбы? Ушуну тактап жооп бересизби? Бул аккумуляционный фонд, аккумуляционный фондко түшкөн каражат боюнча дагы азыр маалымат берип кетейин. Жалпы азыркы убакта мына кечэки күнгө мына 134 миллион 144 миң 126 сом түшкөн. Ошонун эле ичинен 38,5 миллион бул мына март айдын ошо медициналык кызматкерлерин кошумча төлөмдөрүнө алынган. Бул ошол компенсационный выплата болду да. Бул комиссиянын чечиминин негизинде ушинтип компенсация кылып төлөндү март айына. Анан ошол эле убакта мына биз мурдагы күнү комиссиянын дагы бир жыйынын өткөрдүк. Бул жыйынга Саламаттык сактоо министрлиги өзүнүн мына апрель айдын эсебин алып келип бизге тартуулады. Биз ошол эле комиссиянын чечими менен 38,5 миллион алынгандан кийин бул эсепте 95 миллион 584 миң 826 сом калган да. Анан бул каражат комиссиянын чечими менен апрель айдын ошо медициналык кызматкерлерине кошумча төлөмдөрүнө алынып, азыр эпидфондко которулду. Мына ошол эле убакта 229 миллиондон ашыгыраак каражат болуптур апрель айдын кошумча төлөмдөрү медициналык кызматкерлергечи. 130 миллион 833 миң 573 сомду биздин бюджеттен которулуп берет. Түшүнүктүү, мен сурамдай да, социалдык фонд чегерүүлөр болобу, болбойбу? Кыска эле жооп. Жок, болбойт, социалдык фонд алынбайт. Болбойт, а? Болбойт. Рахмат. Салыштырмалуу динамика бир аз басаңдаганы бул да өкмөттүн иш аракетинин натыйжасында. Экинчи, экономика бюджет боюнча айткым келет. Тартыштык аябай чоң болуп атат. Ички булактар, азыр кыскартуулар кандай таасир берет, кандай мындай сунуштар менен келесиздер азыр? Бюджет боюнча азыр мынакей ачыгын айтканда министрлик менен мамлекеттик органдардын баардык чыгашаларын оптималдаштырдык. Бир 9 миллиард сомдун тегерегинде ал бюджеттен сарпталбайт. Аны да биз жанагы түшпөй калган каражаттардын багытына пайдаланабыз. Анан ишкерлик боюнча мен жанагы айткандай апрель айынын, март айынын бүт анализин чыгаралы, май айында келип анан сиздер менен баарлашып кеңешип анан бир чечимге келели. Иш планы устап келебиз. Программа болобу, план болобу, этап этап менен чыгаруу, ошону алып келебиз да. Россия менен Казакстандын ортосундагы турган мигранттарыбыз өз машинабыз менен кетебиз дегенчи, мына бүгүнкүгө чейин турат. Же ар эмес, же бери эмес чечилбей жатат да. Кайрылуулар болуп атат. Мына 15 күндөн бери, 20 күндөн бери биз машинада жатып түнөп атабыз дейт. Эмне деген ушул Казакстан менен сүйлөшүү кыйын болуп атат ушунчалыкчы? Азыр сүйлөшүүгө чыгып калышты. Биздин тышкы иштер министри менен ошол жердеги элчиликтер эки мамлекеттики. Бир чети Россиядагы элчилик, экинчиси Казакстандагы элчилик. Бир чечимге келип калды, бир эки күндө чечилет ал. Ушуну так айтсаңыздар. Ал жерде бир гана талап болуп атат, машинасын таштап койсо деп. Себеби деген 67 машина бар экен, ошонун баарын автобус менен анан медиктердин өзүнүн коштоосу менен алып кетсеңер туура болот эле депчи. Анан
Анан тиги эгер да машиналарды алып кете турган болсо, Тарал менен деп аттыр, эми аны сүйлөшөлүк дагы. Бир аз убакыт керек. Себеби дегенде ал жерде биздин эле жарандар эмес, башкалар да бар. Эмес. Баарына бирдей мамиле кылганга кыйналып атышат да алар. Жок, ушул жок дегенде мына мигранттар биз чындыгында кыйналып бүттү да башка жактанчы. Мына учак менен алып келип атасыздар. А бирок ушул машина менен чечип коюш керек да. Болбосо төрөгө мен сизге да кайрылып кетет элем. Мажилистин төрагасына чыгып сүйлөшүүлөр жүргүзүңүздөр ушул маселелердичи. Биз да аны кол каршылайлычы ушул маселеничи. Эми алардын ордуна өзүбүздү коюп көрөлү да чындыгындачы. Кандай кыйынчылыкта турушат алар? Же акча жок дейт, же үй жок дейт, же бул жака өтө албайбыз, же аракет албайбыз дейт. Урматтуу Зедин Исламович, сол эле жакта биздин жарандарыбыз сиз туура айтып атасыз, көптөн бери көтөп атат. Ушул эле мөөнөт ичинде биз казак тарабы менен сүйлөшкөнбүз. Кече эле кечинде нота келип түштү бизге. Алар макулдугу беришти, бирок гуманитардык акция катары жалан биздин жарандарыбызга коюп берип атат. Автоунааларды биз калтырышыбыз керек Россия аймагында деп мындай талап коюп атат. Ушул маселенин үстүнөн биз азыр иштеп атабыз. Буйурса бул Мухаммед Кылдышкевич айткандай 1-2-3 күн ичинде буйурса чечебиз. Ошондой эле бүгүн Жогорку Кеңеш Кыргызстандын айрым аймактарына киргизилген өзгөчө абалды узартуу боюнча президент Сооронбай Жээнбековдун жарлыгын карап бир добуштан колдоп беришти. Эске салсак, 2 күн мурда мамлекет башчысы Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларында, Нарын областынын Атбашы районунда өзгөчө абалдын мөөнөтүн 10 майга чейин узартуу боюнча жарлыкка кол койгон болчу. Акмарал Сабатар, Самат Дөлөтахунов, НТС.